Достор, ассаламу алейкум! Эми ушусуна жетишип калыңыздар. Дагы сегизинчи кабаттан эки бөлмөлүү батир сатууга чыкты. Болгондо дагы сквозная планировкадагы. Барыңыздар, билип калыңыздар, мына ушул Фрунзенский райондогу эски базарчыктын ордундагы Глобустун эле арт тарабына жайгашкан Рахат турак жайынын сегизинчи кабатынан чыкты. Жалпы аянты 79 квадрат метр. Көрүңүздөр, биринчи кабаттары мына ушундай коммерциялык багыттагы жайлар, достор. Өтө сонун локация болчу. Жүрүңүздөр. Двор тарабы мына ушундай, фасад иштери толук түрдө аяктап калды, ремонтко тапшырылган, документтери таптаза, достор. Мына ушул алдылары бүт детская площадкалар болот. Сиздер мына ушул ортоңку подъезд менен сегизинчи кабатка көтөрүлүп чыга бересиздер. Караңыздар, буюрса, алып эле сразу ремонтту баштасаңыздар болот. Бисмилля деп баштайлы, достор. Сегизинчи кабатка да чыктык. Мына ушул главный эшиктен киресиздер. Караңыздар, жалпы аянты 79 квадрат метрлүү болгон мына ушундай сквозная планировкадагы батир сатууга чыкты. Бул тарабы душу, бул тарабы өзүнчө ажатканасы, бул тарабы ашканасы болуп калат. Муздак суунун трубалары кирген, газдын счетчиктери коюлган уже. Бул тарабы мына ушундай сонун вид болгон терезеси жайгашкан. Караңыздар, Ош мэриясы сонун. Так, документтери таза, туугандар, ДДУ документтеринде. Буюрса, жакын арада тек паспорту берилип калат. Бул тарабы уктоочу бөлмөсү, аябай кенен. Бул тарабы өзгөчө бөлмөсү, караңыздар, конок бөлмөсү. Эки терезе жайгашкан, бул жагында бирөөсү, ал эми бул жагында болсо панорамный вид берип турган мына ушундай терезеси жайгашкан. Көрдүңүздөрбү, локация чындыгында өтө сонун жер да. Мынакей, туугандар, бул тарап ушул батыш тарабы болуп калат. Достор, баасыны квадратыны 970 доллардан деп баалады. Бул айтылыш баасы. Төмөн эс номерин калтырам, жакса чалыңыздар, достор. Сиздер мына ушул бөлмөнү экиге бөлүп койсоңуздар деле болот экен. Карасаңыздар, эки терезеси бар. Ортодон бөлүп туруп, нар жагын бир бөлмө, бул жагын бир бөлмө кылсаңыздар дагы жарашат, буюрса.